Bugün baldar bizlerine biosfera deyin temanın üstünde işteyiz. Biosfera, grek tilinden kuturgondo, bios, jaşo degende, sfera, kalıq degende tüşündürötken. Başkaça aytkanda, biosfera bul jerdin jaşo kalıgı, tirüü organizmderdin kalıgı desek dagı bolot. Biosfera 3,18 milyard jıl murda, jıldan beri ölçüp kelet. Biz bileyiz, jer şarına 4,15 milyard jıl bolso, ошонун 8,18 миллиард жылдан бери тирүү организмдер башкача айтканда биосфера өрчүп келет экен. Эң биринчи жер шарында биз билебиз бир клеткалуу жаныбарлар пайда болгон, андан кийин көп клеткалуу жаныбарлар пайда болгон. Биосферада азыркы күндө 3 миллиондон ашык өсүмдүк, жаныбар, козугарын, бактериялардын түрү жашайт. Мына бул маалымат болсо, окумуштуулар изилдеп, далилдеп азыркы мезгилде иштеп чыгышкан. Биосфера деген сөздү 1875 жылы австриялык геолог Эдуард Зюс киргизген. Бул 1875 жылга чейин биосфера деген түшүнүк болгон эмес, жаныбарлар жана өсүмдүктөр деген гана түшүнүк болуп келген дагы жаратылыш зоналарына бөлүнгөн. Ал эми 1875 жылы австриялык геолог Эдуард Зюс биосфера деген жалпы эле тирүү организмдердин кабыгы деген түшүнүктү киргизген. Азыр биосферанын чек арасы менен таанышабыз. Биосферанын чек арасы литосферанын, мына бул эки жердеги литосферанын жогорку катмары. Башкача айтканда, литосферанын 7,5 километр жери бул биосферанын төмөнкү катмары. Ал эми гидросферада болсо гидросферанын 10-11 километр аралыкта биосферанын катмары болуп эсептелинет экен. Ал эми атмосферада болсо атмосферанын 15 жана 20 километр аралыгы бул биосферанын чек арасы болуп эсептелинет. Ошондо биосфераны карасак, литосфераның жоғарғы қатмары, гидросфераның дейлік бардық қатмары, жана атмосфераның 15-20 километр болған қатмары, бұл биосфераның чекарасы болып есептелінетін. Кейінгі біздің таныша тұрған маалыматыбыз, бұл биосфераның составы. Биосфераның составы. Таблицадан карасак, биосферанын составы 4ке бөлүнөт. Биринчи бул тирүү заттар. Тирүү заттар десек, буга өсүмдүк, жаныбар, бактерия жана козугарындын түрлөрү кирет экен. Экинчи болсо, бул биогендик заттар. Бул жерде биогендик заттар. Буга эмнелер кирет экен? Буга өсүмдүк менен жаныбарлардын калдыктары, башкача айтканда өсүмдүктөн жана жаныбарлардан калган калдыктар бул биогендик заттар деп эсептелинет экен. Буга нефти кирет экен жана көмүр кирет экен. Ал эми бул жерде дагы составы костная деп коет экен. Составы бул костная дегенде биз Тоотектери деп айтсак болот экен. Тоотектери. Башкача айтканда, тоотектери майдаланып, андан ары топуракка айланып, андан аркы зат болгон негизги продукт болуп эсептелет. Ошон үчүн бул биосферанын составына кирет экен. Жана биокостная деген, биокостук. Бул болсо, тоотектери талкаланып отуруп, эмнеге айланат? Топуракка айланат. Топурак айланат жана күлгө айланат. Күл. Мына өсүмдүктөр күйгөндөн кийин күл калат го, мына ушуларды биокосттук составы деп атайт экенбиз. Ал эми топуракка өсүмдүктүн чиримдилери, жаныбарлардын чиримдилери киргенден кийин бул байып, органикалык заттарга байып, өзүнчө жаңы биосферанын составы болуп эсептелинет экен. Эми кийинки
дагы биз бир тааныша турган материалыбыз бул биосферанын пайда болушу. Башкача айтканда, жашоонун пайда болушу. Жашоо жер шарында кандай пайда болгон? Кандай пайда болгон? Жашоонун пайда болушунун 3 этабы бар. 3 этапка бөлөт окумуштуулар. Эң биринчи этабы бул жерде биз билебиз. Археи арасында жашоо пайда болгон. Археи арасы болгон. Жашоо пайда боло баштаган. Мында эң биринчи жер шарында тирүү организмдер болгон эмес, бирок ушул археи арасынын 3,5 миллиард жыл мурда бир клеткалуу жаныбарлар пайда боло баштаган. Алар кайда пайда болгон? Алар гидросферада, башкача айтканда, сууда пайда боло баштаган. Ошонтип жашоо кайда биринчи каяктан башталган? Жашоо биринчи сууда пайда болгон. Экинчи жашоонун дагы бир негизги этабы бул археи арасынан кийин жер шарында көптөгөн вулкандык атырылуулар болгон. Вулкан атырылган. Ошол вулкан атырылууда башка газдар атмосферага кошулганда натыйжада кычкылтек пайда болуп, кычкылтек пайда болгондон кийин уже жер шарында көп клеткалуу жаныбарлар жана өсүмдүктөр пайда боло баштаган. Мына ошентип биз бүгүн балдар биосфера темасындагы маалыматтарды кыскача алдык.